Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, Талас областынын Манас району Покровка айылынын тургундары. Мен азыр мына Покровкадагы түз трассаны билесиздер, Пушкин жактан келатканда бул жака центрга кетесиздер. Анан Пушкинден келатканда оң жакты көздөй кайрылганда, мынакей могу Медердин үйүн баарыңыздар билесиздер, могу Козьмакта иштеген Медердин үйү. Ошодон кийинки эле үй сатыкка чыгып атат, мына, туугандар. Бул үйдүн негизи аянты 27 сотик экен. Кожоюндары бул үйдү алгандан бери жашап көп жылдан бери, анан негизи сатыкка чыгып атыр. Бул үйдө негизи квартиранттар жашап атыр азыркы учурда. Ким алса да, негизи бул жер жолдун бою, трасса, почти под бизнес кылсаңыздар да болот, жакшы жер өтө. Үйдүн ичин негизи тартпай эле коеюн, квартиранттар бар экен, анан үйдүн тегерегин эле тартып берип коеюн, анткени бул үйдү бузуп салсаңыздар да болот. Мынакей огороддун этегинен бир аз кыдырып көрсөтүп берип коеюн сиздерге. Кызыл китеби бар, баары документальный, туугандар. Телефон номерин экранга калтырып коем. Баасы 1,5 миллион сом менен сурап атат, анан дагы келишип сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Мынакей бул этеги, огород жагы. Бул теректин нарыраак дагы ошол жер ушулардыкы экен. Азыр эле барып эле көрсөтүп берип коеюн. Бул жер арык, туугандар. Анан мынакей арыктан өткөндө дагы бир аз жер. Бул жер мына сетка менен тосулган экен, он эрге чейин ушундай да, титакка чейин мына. Ягы трассанын бою. Ушундай тосулган жер бар экен этегинде, мына, туугандар, көрүп алыңыздар. Бул жагында тал теректери бар бир аз. Бул жагы трасса, трассага чыгып кетесиздер. Бул жагы мечит, мечиттин түбүндөсүздөр как раз ошол. Туугандар, үйдү эртерээк алып калганга шашылыңыздар, под бизнеске бул жер негизи. Баасы 1,5 миллион сом, кайталап коеюн дагы. Негизи 1,5 миллион деле, но туруктуу сонун баа негизичи бул, анткени мындай трассанын бою болуп атат. Ошол, туугандар, үйдүн ичин тартпай эле коеюн, үйдүн ичинде азыркы учурда квартиранттар бар экен. Мекен жайы Талас областы, Манас району, Покровка айылында. Туугандар, мына үйдү көрдүңүздөр, мына ушул эле тура эле трассага жакын чыгып кетесиздер мындайынан. Бул үйдө азыркы учурда паровой бар, келип жашап турсаңыздар да болот.